Анаргүл Мырзабекова 3 баланын энеси. Балдары шаардагы жеке мектептердин биринде билим алат. Үй бүлөлүк кирешенин бир бөлүгүн ай сайын мектепке төлөшөт. Бул жаш үй бүлө үчүн алгач оор болгонун айтат. Бирок балдары заман талабына жараша билим алуусуна, ар тараптан өнүгүүсүнө кызыктар. Балдардын келечеги кенен болуп, алар мировой даже уровенде иштеш үчүн биз кичинекейинен базаны ошондой жакшы түзгөнгө көмөктөшүшүбүз керек. Биз будан мурунку жумушубузда иштегенде почти 50% биздин доходубуз балдардын обучениясына кетип калчу. Азыр башка жумуш менен алекпиз, азыр бизге бир аз оңоюраак төлөш. Кеткен акчабызды эч кандай аябай чын жүрөктөн эле беребиз, потому что ошого ылайык эле биз билим алып жатабыз. Акыркы убакта балдарды материалдык жактан көбүрөөк камсыз кылууга көңүл бөлгөн ата-энелердин катары көбөйүүдө. Материалдык гана салым кылуу баланын психологиялык саламаттыгына терс таасирин тийгизет дешет адистер. Тарбия берүү процессинде мындай деградация аябай көп кетип атат да. Аябай көп болуп атат. Анан мен ойлойм, инвестицияны дагы балага салганда, ооба, азыр көп ата-энелер тиги частный жеке мектептерде жакшы окутат деп көбүн эле акчаныга карабастан мектепке киргизип эле коюп атат. Бирок ошол мектепке ата-эне кызыгып барбы, ошол мектепте канчалык деңгээлде балага билим беришет, мына ошол ата-энени кызыктырбай атат да. А менин балым жекече мектепте окуйт, билим алат, ал жерде жакшы баягы мугалимдер иштейт. Жекече мектеп деген мындай бир түшүнүксүз стереотип калыптанып калган да. Анткени менен акчалай гана эмес, убактысын жана бүткүл дитин балдарга бөлгөн ата-энелер да көп. Урматай Кудайбердиева күн сайын 4-5 саатын бала тарбиялоого ажыратат. Ал баланын калыптануусун жана жөндөмүн өнүктүрүүдө камкордукту башкы орунга коет. Үчөө тең садикке барышат. Бала акчадан сырткары ирмдерге алып келебиз жумасына 3 жолу. Бир ирмине келишет, танцага сүрөткө келишет. Биз көбүнчө жолдошум экөөбүз ошо балдарга көбүрөөк көңүл бурганга аракет кылабыз. Анткени ата-эненин мээрими дагы бул өзгөчө салым кошот дейм. Азыр көпчүлүк ата-энелер иштеп эле балдарга анча көңүл бурулбай деле калып атышат го. Психолог Гүлнара Ункоошова балага эң башкы инвестиция бул көңүл бөлүү жана убакыт ажыратуу деп эсептейт. Анткени бала өспүрүм куракка жеткенче айлана чөйрөнү таанып, эс тутуму калыптанат. Ошол учурда балага жакшы көңүл бөлүп, жөндөмүн байкап багыт берүү маанилүү. Мына ошону өнүктүрүп калыш үчүн, ошону андан ары жакшы өнүктүрүп кетиш үчүн ата-эне ошонун үстүндө дайыма иштеш керек. Дайыма иштеш керек. Системалуу түрдө иштеш керек. Гити окуш керек бала менен, балакта жомокторду окуп бериш керек, балаганды ырдаганды үйрөтүш керек, ырларды жатташтырыш керек, кайра сураш керек. Мисалы телевизор көрүп атканда мультфильмди чогуу көрүш керек. Мультфильмди көрүткөндөн кийин ошол эки мультфильмдеги персонаждар чогуу отуруп чогуу талкуулап ошонун маңызын, маанисин балага түшүндүрүп берсе, мына ошондо баланын баягы ой жүгүртүүсү менен бирге баланын баягы кептик жактан сүйлөө кебинин өсүүнүшү абдан жакшы болот да. Балдарды сабактан же бакчадан сырткары бош убактыларында ар кандай ийримдерге тартуу билим берүүдөгү негизги багыттардын бири болушу керек дейт адистер. Жаштайынан шыгын ойготууга таасир этсе, бош убактысын максаттуу, туура колдонууга түрткү болот. Бизде ушул 4 багытта иш алып барат. Мына бир багытында сиздер көрдүңүздөр. Кийинки багыттар мына көркөм эстетикалык багытта, мында жана ырга, бийге жөндөмдүү балдар анан кол өнөрчүлүк багытында жанагы кийиз менен иштегендер, тери менен иштегендер, жыгач менен иштеген ийримдер иштейт. Анан жана этно маданият багытында дагы курулуштар болот. Анан туризм, экология багытында мугалимдер иштешет. Балдарга ушул өнөр. Эрте жаш курактагы балдарга инвестиция салуу ар бир мамлекеттин өнүгүү келечегинде жана кедейликти кыскартууда маанилүү багыт болуп саналат. Ата-эне алгач өзү билимдүү болсо, балага жумшалган ар бир каражат чоңойгондо жакшы ийгилик болуп кайтат, дейт Тынчтыкбек Досмуратов. Анан бизде планчанын баласы юрист болуп атыптыр, түкүнчө элдин балдары мындай эле деп атыптырып, баланы мындай кызыкпаган жагына мындай мажбурлоо бир учур жагдай байкалат да. Жок, бизде ошол баланын өзүн эмнеге кызыгат? Бизде ошол баягы менталитетке карап, ошо тар чөйрөдөгү жагдайды эле эске алып, ошого ылайык түздөнүү орун алып калган да тилекке каршы. Ошол бала башка жактагы башка бир кесипке, бул өзүнүн чөйрөсүндө андай болбогон багыттарга да кызыгышы мүмкүн да. Ошону изилдеп, ошого ылайыктап
атене мындай балага ушундай шарт түзүп берүүсү жөн эле милдет эмес, ыйык милдет. Баланы жашы жеткенде мектепке жөнөтүү туура. 7 жашта бала дене бою жана психологиялык жактан даяр болот дейт адистер. Бирок мектеп жашына чейин ата-эне балдардын өнүгүүсүндө бардык мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдаланып, көңүл буруу керек. Биз мектепке байкы эч нерсе окуп алган бала менен уже кичине даярдыгы бар баланын өзгөчөсү ушунча айырмаланып турат да. Мектепке барып уже байкы мектепке даярдоо курсуна барып же мектепке даярданып келген балага байкы жаңы нерсени берсең оңой кабыл алып, ата-энелерге да ал мындай жеңилдик берет да. Мектепке бала даяр болбой барса ата-энеге да ушунча кыйын. Мектеп болобу, эмне болот, все равно көп нерсе 80% үйдөн, ата-энеден. Канчалык ата-энелик ата-эне контроль кылып көңүл бурса баласына, ошончолук бала тезирак өнүгөт. Кыргызстанда билим берүү тармагы системалуу ири реформага муктаж. Билим берүү стандарттары улам жаңыланып жатканы менен жыйынтык жакшы эмес. Ошол себептүү эң алгач мамлекеттик мектептердин сапатын жакшыртуу керек. Мамлекет өзү муну өтө көңүл буруш керек. Мындай билим берүүгө инвестиция жаатындагы узак мөөнөттүү стратегиялык туруктуу планды Япония, Түштүк Корея, Сингапур, Финляндия сыяктуу өлкөлөр мурдатан түзүп, анын натыйжасын бүгүнкү күндө көрүп атканы баарыбызга эле маалым. Биз узакка кетпей жакынкы кошуналардан карасак деле мына Казакстандагы руханий жаңыруу деген жана башка жаатта мындай жакшынакай пландарды койгон да, ушул билимге инвестиция боюнча. Мындан тышкары мына Өзбекстанды биз ооба демократия жок, кайсы бир деңгээлде жабык өлкө дейбиз, бирок ичине кирсең ичине өз өзүнөн кайнайт, бирок кайсы бир деңгээлде келечеги бар да, билим берүүсүндөгү келечеги бар. Ар бир окуучу мектепти бүткөн жашына чейин сөзсүз түрдө Өзбекстандын тарыхый жайларын жана өзгөчө бир туристтик жайларын көрүп чыгат экен. Инновация жана лидерлик академиясынын жетекчиси Айжан Токтошованын айтымында, өнүккөн өлкөлөрдө баланын өнүгүүсүнө мамлекет жигердүү инвестиция салат. Мисалы, Финляндия билим берүү жаатында алдыңкы өлкөлөрдүн бири. Мамлекет жеке менчик жана мамлекеттик мектептердин макамын теңдеп, мугалимдик кесипти эң барктуу деңгээлге алып чыккан. Мугалим дегенде бул өзүнчө бир интеллигенция тармактагы, то есть мындай коомдун бир мындай айтат статуска өтө чоң жогору статуска ээ болгон кесиптер болуп эсептелинет. Анан ошон үчүн жаштар же болбосо кыйын окуган студенттер ошо мугалимдик кесипти тандаганга аракет жасашат. Анан айлык маянасы дагы өтө мындай жакшы каралган. Биз мисалы үчүн ошондуктан аларда мындай мугалим болуу деген бул өтө престиждүү кесип болуп калган. Именно эгер Финляндияны алсак, анан ошондо Финляндияда ошол мугалимге ким ошол татыктуу болуп өзүн мугалимдик кесипке багыттайм деп ушул жакта тандаган студенттер гана кийин келечекте мугалим болуп анан билим бергенде дагы сапаттуу билим бергенге багыт жасалган. А бизде мисалы үчүн тилекке каршы педагогический факультеттер мындай эң престиждүү эмес факультеттер болуп калган да. То есть кимде ким баалы жетпей же болбосо мындай бир жакшы бир результаттарды окуудан көрсөтө албаса, анан алар педагогическийде окуп анан эптеп мындай бүтүп, анан мисалы үчүн ошол азыркы учурда мисалы үчүн бизде кадрлар жетишсиз, анан ошондуктан мындай биринчиден бул кадрлар да жетишсиз, анан кадрлардын сапаты да жакшы даярдалбай калып атат. Кыргызстанда 2,100,000 ашуун бала бар. Бул калктын 1/3 бөлүгүн түзөт. Анын ичинен 700,000 ашуун бала жакытчылыкта чоңоюп жатканы расмий статистикадан маалым. Мындан сырткары өлкөдө 3-5 жашка чейинки балдардын 60% бала бакчалардын жетишсиздигинен улам бакчага барбайт. Мырзажигит Маматкерим уулу, Турбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош.